Урматты мусулмандыр туугандарым, Аллахтын бир сөзү бар. Айтууга жеңил таразада оор. Субхан Аллах ва бихамдики, Субхан Аллаху лази. Худа халаса биз бу орун жеңебиз. Коронавирусум ой, коронавирус ой. Коронавирус ой, коронавирус ой. Ассалому алейкум, кыргыз элим. Кыргызстандыктар кутмандуу күнүңүздөр менен. Карантинде отурганда бири-бирибизди зериктирбей отурайлы. Азыр мен ошол коронавируска бир ыр жазгам. Ошону окуп берейин. Башты көтөр калайык. Çökpögünün, kamın görgün gelecek ertenkinin, taci virus toğulurdu talkalavayt, askalarday tüölük bekem turgun, arğılımdın ar başka dartı bolot, ar nersenin ekibet artı bolot, taci virus suğundu kurut albayt, ak bulaktın aytılgan antı bolot, toyun bolot, el tolup töründögü, kuvanıçın aldı da ömürdögü, Tacı virus, tacızın çeçet bir gün, ak çardaklar biyleşet kölüm dögü, cıldız dolgun, tündör göp süyü üçün, mahavattın otuna güyü üçün, tacı virus, tacızın çeçet bir gün, cerbetinde adamzat tiri üçün, kügüm tartbay atsınçı ak tanıvız, üydön çıkbay oğrudan saktanınız, tacı virus, tamırın kuğrayt bir gün açık bolsun ardayım asmanıbız. Şunday uçurda, şunday kırdalda ilgi jardan berbegen çoğundoruzka kapı olup uğurlarga degen de bir jazgam oşunu okup bireyin. Milyondu kımırı uğurdagandar, bul dünyanın dualın sırdagandar, akretin tikenek bazıp çatat, kazınağa kol salıp jırgagandar, Sarorudan arılbay akçası jok, göbeydugo köçödö ıylagandar, ıymanıñdı bağlagan dolularga, ar nersenin akret jowbarda, aram akça aramga sapırılıp, çoŋdor jüröt kazino saunada, kalkım jüröt dartına akça surap, el köp jerde dordoydo oş bazarda, Айтканыма теригер жандар барбы, мындан ашкан көөдөндө арман барбы, ооруп турса сиростон боор эзилип, өткөрөбүз дуулдап майрамдарды, каргадагы баласы аппагым дейт, кимдер эстейт капалуу кайран жанды. Унутулат бардыгы жылай өтүп, жүрөбүз биз канча жыл ылай кечип, эй уурулар кылганың өлүмгө тең. Ketkileçi mekenden azır göçüp, ertenkinin biligin tamızalı, kalbasınçı kalkımdan ümit öçüp. Assalamu alaikum kırgız halkım dena urmattı Sorunbay Şaripoy. Sizde bugünkü orabalda baldarının bilimine bolgun hareketinizde çoğun rahmat aytabız. Oşonu menin jalpı kırgızsandıktarga kayrılığı joldoy telem. Урматтуу кыргызстандыктар, илгетен калган сөз бар. Сабырдын түбү сары алтын жана миң жылдыңды ойлосоң балаңды окут деген жери бар. Ошону сыңар үйдөн сабыр кылып үйдөн чыкпай балдарыңыздарды окутсаңыздар. Кайрылуу эси Жанышев Шезат Төлөгөнович. Бир бойдок бала айылдын имамына келип түзгө бирекип бир албай жүргөн суроом бар эле. Дейтимиш. Anam imam benim sorum bu cevap veriş gerek. Ne oldum aytem? Yanağı kızlardın sürötün karadan bula verevi. Yok kançağa geldin. Cihilma bilge geldin. 17'ine başlap karadan olmak. 4 yıl kesin kapsın yetim cire versin. Karay ver beyim anal. Anam kinoları varken onda imunda kinoları varken oluşan da görsen karadan bula verevi. Ya onu 19 yaştan başlar. Kokoya mı 2 yıl geçirirsin sen cetim? Ha, karay ver, bilmem al, göre ver. Lan, neyini karasan bol boy? Sıvar kanı karama, sıvar kanı böyle. Karasan yüz ay çıkarmak kalasın, anan kayaktı karasan yüz ay çıkar ne ver etmeyin. Görse imam murun sıvar çıkmak.
Assalamu alaikum jigitter. Moskva shahri 9-aprel. Moskvada jürgön immigranttar, Moskvanın mamleketi üydö jakşı samoizolyasiya bolup karantinde üydө oturgandar Kırgızdın jarandarına Moskvada jürgönler mundai mashina padar deyip atat. Taptakır üydön çıkpa, eşteke jebe, tuvaletke girbe otursaŋar bonus mondoy ortat akçalay. Так что, жигиттер, советую, үйдөн чыкпай, будьте дома во время карантина, дегенгечи. Салам алейкум, жалпы кыргызстандыктар. Мынакей бүгүн 2020 жылдын 9-апрели. Мухаммедкалый Абылгазиев айткан премьер-министрибиз Кыргыз Республикасынын. Kreditler 3 ayga çeyin tölönmöyt dep eldin bardygyna jarıya kılgan. Al emi Komerski bank bolsa anın sözün вообще та уккан да жок. Мен 6 апрель günü tölöşüm kerek eken, mana bugün 3 gün ötüp kettir Abılgazıyevtin sözüne işengendigim üçün. Bugün kelsem töge turgan Pagashenyani как положено пенясы менен алды. Мухаммедкалый Абылгазиев шинтип айткан, мен ошон үчүн келбедим, эмне үчүн Пагашенинге пенья кошосуңар десем, анын айтканы сөзү бизге тиешелүү эмес деди. Ал только гана национальный банктарга гана тиешелүү деди. Эгерде Мухаммедкалый Абылгазиевтин айткан сөздөрү коммерческий банктарга тиешеси жок болсо, анда кандай болуп кетти? Бул жерде Кыргыз Республикасынын премьер-министри Мухаммедкалый Абылгазиевдин сөзүнө вообще та коммерческий банктар, коммерческий жактар вообще тоготпой жатат. Эгерде Абылгазиевдин айтканын вообще та тоготпой турган болсо, бул коммерческий банктар ошо өзүн каалаган жагына барып, үйүнө барып куруп алсын банкыны. Ушуга бир чара колдонуп койсоңуз, урматтуу премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев. Мынакей Нокен районунун Нокендеги Коммерческий банк Кыргызстан банкы. Урматтуу жардам алып келе тургандар. Алып келгенде свалка жага келгенде мындай сиздерден сураганчы. Бирөө чалса ошол жага кете бербей, айыл өкмөткө жолугуп, айыл өкмөт менен биргеликте иш кылсаңыздар жакшы болот. Силер ар кимге баруу эле берер бир үй күнүгө 5-6 жолдон жардам алып атат. Ал деген бул айылдын мына биз свалка жакта жашайбыз. Городской свалка Алтын Каз деп. Силер бул айылдын элини бири-бириге жардам берем деп жаман көргөзбөй атасыздар. Ошого бир көңүл буруп жардам бере тургандар. Келсеңиздер ошонту ай Через айыл өкмөт Замир айыл башы ошол аркылуу сөзгө алып так кылып жардам берсеңиздер жакшы болот. Урматтуу ырчылар, блогерлер, сиздерден суранычы. Бир үй 5-6 алып атат бир күндө. Күнүгө келген ушу бир эле жерден таралып кетип баратат. Силер аны билбейсиз, көчөдөн эле таратып коюп атасыздар. А калып кетип атат буякта 6-4-5-6-7-8 көчөлөр калып кетип атат. Ал жакта муктаж үй бүлөлөр. Сураныч. Ушуну чыгарып койсоңуздар. Алтын Казык городской свалка келгенде Замир деп пост блок постубуз бар ошол жерге жолугуп балдарга. Ассаламу алейкум. Урматтуу социалдык сет колдонуучулар, жердештер. Мен чүчкүрүп кичине жөтөлүп анан анаферон сатып алдым да. Анаферонда мына коронавирус менен ооругандар дагы айыктырат экен. Коронавирус окудуңуздарбы? Коронавирус мына анаферон. Бул жерде сиздерге
Так, бул жакта экен суроо кондо силерге көрүнбөйт, дагы көрүнүп дагы билбейм. Сентябрь 2019 чыккан экен, 2022 чейин экен. Анаферон коронавирустун дарысы экен. Бул коронавирус мурда тамне бар экенин көрсө. Бул вирустар менен күрөшө турган таблетка. Саламатсыңарбы, урматтуу өкмөт. Мол ушу карап коюп туксаңыздар аптекаларды сизден аябай суруп, силерден аябай сураныч эле. Менин келинчегим биринчи группадагы инвалид болуп калды. Ошо инвалидство чыгарган. Эми карап көрүңүз, мой медакалим деген дарыны биз күнүнө 3 таблеткадан 3 мал ичиш керек. 1 таблеткадан 3 мал. Өткөндө биз башта алып баштаганда 360 сомдон болчу. Андан кийин 380 кылып, андан кийин 400 сом кылган. Макул деп 400 сомго алып келгем. Мынакей 10 күн ичти, мынакей бул 30 таблетка. İçinde 30 tabletke olot eken, al bir günde içken, 3 mal içken de 10 ile günge jetet. Bugün barıp, bugün 8. aprelde, oşol muna 55 Şerbakova dağı geçlişindeki sentrde gözleyecekte bir apteka var. Oşol dele bar eken darı. Oşol darıga pastayan alçımın. Bu emne mınça 20 somdan oşolsun atsam, kımbat gelip atat de. Emi bugün barı alsam, 10 gün burun, mınake bağısın arağınızdar. 400 сомго алгам. Бүгүн 8 апрелде барып келинчемдик мынакей бүттү уже түштө эле ичет акыркы таблеткасы. Барып алып келейин деп барсам, мынакей көрүп атасыңарбы, 480 сом кылып ичиптир. 10 күндө 80 сом кошуптур. Элестетиңиздерчи, бул эмне деген? Бул коронавирус деп эле ошого шылтап туруп, мынакей болгону деген 30 таблетка. Күнүнө 3 таблетканы ичкенде 10 күнгө эле ичет. Бул бир эле дарысы, дагы эмне деген дарыны ичип атат? Айланайындар ушул бул болбойт дем дегенчи мына. Өкмөт ушуну карап коюңуздарчы мына. 10 күндө деген 400 сомго башты 500 сом кылып атышат. Бул эмне деген? Я карапайым элдин эле жашоосун карабайсыңарбы? Коронавирус деп эле шылтап эле полный кошуп атышат я. Моу дарыны эми 10 күндө 80 сом кошот деген бул эмне деген я? Ушуну карап коюңуздарчы бир сураныштар силерге мынакей. Ошол мынакей келинчегим ошо биринчи группада индивалид болуп калып жатса, моо дарынып ушу бул сөөктүн дарысы экен, сөөктөрдү жакшы эметип эме кылып турат экен, медакалим деген дарын ушу врач жазып берген, 10 күн сайын алып 10 күнгө эле жетет, 10 күндө эле ичип туруш керек. Мына бүгүн 8 апрелде барсам өкөнүн баасын караңыздар мынакей. 400 сомдук дары 480 сом кылыптыр. Аптекада кызга барып айтып кой, чоңуңуз ушундай бүгүн түндө эле 10 күн мурун эле 400 сом албадым беле десем, байке кымбат дарылар деген 100%ден кошулуп атат деп кайра мени чакчылайын деп кагып койду. Бул эмне деген тамтык? Эй, бул кичине элди ойлош керек да, такыр эле коронавируска шылтап эле. Рахмат. Кудай өзү сактасын мени. Чакмак түшүп үйдү ярып барыпты. Tuvaletten bormuyorsun, bölündü uçağıma, hamma yok. Hamma yok ki bölündü. Ha bizi lambiskele tökülüp bu oldu. Bu da saklasın. Бүгүн 9 апрель 2020 жыл. Бийлер гүлдөп
almalar tüyüp biz mınday çesnoktor pişip su koyduğuz. Ona gilas, kara gilas. Ona gor olur. Biz mantip agrotko çesnoko su koyduğuz. Kulpunaylar güldöp pışkanı kaldı. Bugün apreldin 9'u. Ne kar, bütçe kar. Aylana kar. Taraktar jalbıran kar kalamaz. Hazır kar. Bul da bulsa o da aydın günü. Lapıldap korurup tat. Okey.